Мына Жапар Жекшеевич демократиянын, биздин төрага, демократияны туу тутуп жүргөн адамбыз, баарыбыз сыйлайбыз, бүт кеңештин мүчөлөрү. Бирок тарых журттун алдында, элдин алдында басып, КТРКга барган үчүн жооп беребиз. Ошондуктан байкоочу кеңештин баягы бир мыйзамдык укуктарын, мындайча айтканда, так аткарганга төрага милдеттер эле. Бирок, тилекке каршы, биз аксакалды урматтап сыйлайбыз баарыбыз, бирок бул киши баягы демократиянын терисин жамган диктатор экенин дагы айрым учурда бир жүрөккө тиет экен да, туугандар. Мен байкоочу кеңештин мүчөсүнөн тышкары дагы, урматтуу депутаттар, кыргыздын улуулугун тамазалаган, кыргыздын акыйкатын, кыргыздын демократиясын тамазалаган өнөр ээси катары мен башкы директордун отчетун канааттандырарлык эмес деп табышыңыздарга суранам, жеке жаран катары. Рахмат.